Салмасыңар балдар, өткөн сабакта биз силер менен ыл ырыр табыш жөндөмөсүндөгү мүчө менен сымнида, бынида деген окончанияларды, мүчөлөрдү үйрөнгөнбүз да. Өткөн сабакты бир жолудан кайталап, диалог кылып, андан кийин жаңы темаларды өтөбүз. Өткөн сабакта биз өткөн ыл ырыр табыш жөндөмөсүндөгү мүчөнү кандай мааниде эле ким айтып бере алат? ыл мүчөсү табыш өзүңүз айткандай эле табыш жөндөмөсүндөгү кимди эмне деген суроого жооп берип, зат атоочтор колдонот. Мисалы, Нанын чегил илгою. Мен китепти окудум. Нанын гоңчеге сою. Мен дептерге жаздым. болбой калат да бул жерде. Биз, значит, мен кинону көрдүм деп айтсаң кантип айтасыз? Нанын юңарыл байо. Мен кинону көрдүм. Мен досума жолуктум десе кантип айтасыз? Нанын 친구를 만나요. Азамат. Так, ал эми биз этишке уланган мүчөлөрдү дагы билебиз. Этишке уланган учурчакты түшүндүргөн мүчө кайсы мүчө эле? Биз өткөн сабакта өткөнбүз да. Сымнида. Бымнида. 나는 책을 읽었습니다. 읽습니다. 지금은 나는 음식을 먹었습니다. 먹습니다. 습니다 жана бымнида деген мүчө кандай болот эле? сымнида жана бымнида мүчөсү бул расмий түрдөгү мүчө болуп, ал эчтерге уланат. Мисалы, нанын чегил 읽습니다. жана ошондой эле нанын юңкары бомнида. 나는 친구를 만났습니다. 만납니다. деп айтасыз. Азамат, отурабыз. Биринчи, экинчи группа кылып бөлөп, кайсы группа бул жерде көп айтат этиш сөздөрдө. Значит, этиш сөздөрдү корей тилинде кантип айтат элек? Тоңса. Окей. Тоңса сөздөрдөн айтышабыз. Так, одукта, дытта, када, шипта, сыда, какапта, маннада, сада, чумульчуда, кайуда, кечида, хада, кидарида, дытта, иада, мандада, норерада, пальда. Тошту ким же эмне экенин аныктап туруучу мүчө кайсы мүчө эле? Ким же эмне экенин аныктап туруучу мүчө кайсы мүчө эле? Кайсы? Жок, ким же эмне экенин. Имнида жана имника жана имника деген мүчө бул кыргыз тилинде кандай болот эле? Кандай сөздөр колдонот эле? Кандай сөздөр колдонот эле? Зат сөздөр колдонот эле дагы. Кыргызча мааниси мындай биз азыр ушул имнида деген мүчөнүн карама-каршы түрүн үйрөнөбүз. Карама-каршы түрү бул имнида жана эмне амимнида деген мүчө. Бул эки мүчө кандай сөздөргө уланат? Бул мёңса деген эмне? Зат атооч сөздөр уланат дагы. Бул качан? Бачим ба учурда. Бачим деген эмне эле бул? Үнсүз тамганын астына түшүп жазылганы бачим болот эле. А бул болсо эмне? Бачим жок учурда уланат. Бунун кыргызча мааниси имниданын карама-каршы түрү болгон үчүн кандай болуп калат? Болбой. Мындай болду. Болбой же болбосо эмес деген маанини эмне кылат? Түшүндүрөт. Мисалы, досуң болот десең кантип айтат эле? Досуң болот десең кантип айтат? Имнида эле да. Ким? Акем болот деп балдар кантип айтат элек? Имнида. Кыздар кантип айтат элек? Оппа имнида. Эже болот деген. Имнида. Имнида деп айтат элек. Эми ушул эле нерсенин биз карама-каршы түрүн үйрөнөбүз дагы. Эжем эмес, же болбосо эжем болбойт. Акем эмес, же болбосо акем болбойт деген үйрөнөбүз. Же китеп эмес деп.
Китеп деген корей тилинде эми бул жерде бачым барбы? Бар. Бачым бар болгон үчүн китеп эмес десек бизге кайсы мүчө жашабайт? Анимнида. Десе бул эмне дегенди түшүнүп калдык. Анимнида. Досум эмес деп айтсаңар кайда дешемиз? Чингу. Бачым барбы бул жерде жок? Бачым жок, ошончо кайда айтабыз? Анимнида. Так, эмне бул? Чексаң, значит, эмне стол эмес десеңер кайда айтасыз? Чексаң, анимнида. Бул эмне деп айтабыз? Значит, бул эмне эмес? Чекжаңы дегенди кошуп айтсакчы, бул анимнида. Бул эмне деп айтасыз? Бул нерсе стул эмес десе кайда Видяга, анимнида десек эмне деп айтат экенсиңер ошондо? Стул эмес деп айтасыз. Ал эми адамдарга айтсаңарчы. Акем эмес десеңер кайда десеңер? Йоңи анимнида. Биз көрсөткүч формалар менен айта турган болсок, бул адам десек кайда? Нисарам. Так, ким? Акем эмес деп балдар айта турган болсок. Hyongi. Жок, бул жерде бачым барбы жокпу? Бар да. Hyongi, анимнида. Десе эмне деп айтат ошондо? Бул адам ким эмес? Акем эмес. Кыздар силер айтсаңар кантип айтасыз? Нисарами оппага эмес десеңер анимнида. Эжем эмес деп айтсак кантип айтат экенбиз балдар? Нунага анимнида. Ойнага анимнида. Ушул эле нерсени жерлерге колдонсок да болот да. Мисалы үчүн бул жер эмне эмес, больница эмес, бул жер базар эмес деп карама каршы түрүн айтсак кантип айтасыз? Бул жер базар эмес десеңер кантип айтасыз? Йогига Йоги деген эмне эле бул? Йогига базар эмес десе кантип айтасыз? Анимнида десе эмне эмес? Базар эмес. Же болбосо бул жер фирма эмес деп айтсакчы. Бул жер окуу борбор эмес деп айтсаңар. Окуу борборду эмне деп айтат эле? Коюмор. Же болбосо коюм центр. Значит, коюмор эмес десеңер анимнида. Эми азыр ушул жана га анимнида деген мүчөгө эмне кылабыз? Диалог айтабыз. Ким айталат? Кандай маани болот экен? Кыргызча кандай болот экен да? Так, сүйлөм кылып айтсак болот да. Азыр мына жерде сүйлөм кылдык го, ошого окшоп сүйлөм кылып айтсаңар болот. 여기는 병원이 아닙니다. Так, дагы ким? 저는 선생님이 아닙니다. Так, дагы? 볼펜이 아닙니다. 볼펜이 아닙니다. 아버지가 의사가 아닙니다. 오케이. дагы? 여기가 커피숍이 아닙니다. дагы? 제가 아닙니다. 칸데? 제가 아닙니다. 콩책이 아닙니다. 제게 아닙니다. 책이 아닙니다. 어머님은 의사가 아닙니다. dagы? 그럼 아버지는 회사원이 아닙니다. 회사원이 아닙니다. Так, дагы ким айталат? 옷장이 아닙니다. Кандай? 옷장이 아닙니다. 옷장이 아닙니다. жакшы. 오빠가 대학생이 아닙니다. 오빠가 대학생이 아닙니다. Бүгүнкү сабагыбыздын экинчи темасы бул таандык мүчө. Сиздер таандык деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? бирөөгө Тиешелүү же болбосо ошол адам
эмнеси нерсеси экенин айтышыбыз керек да. Бүгүн силер менен биз кайсы мүчөнү ый деген мүчөнү дагы эмне кылабыз, кошуп айтабыз. Бул эмнелер кулланат? Мёнса десе затолучланат да. Бул таандык мүчө. Таандык мүчөдө кандай суроо беребиз биз? Кимдин, анан эмненин. Кимдин жана эмненин деген суроого эмне кылат экенбиз? Жооп бересиз. Кимдин десеңер кайтып жооп бересиңер. Мисалы, менин, жок. Биринчи кыргызча түшүнө алат. Ал болсо анын, апам болсо апамдын, и дагы кете берет бул жагына. Азыр эми сүйлөм кылып айтып көрсөк, мисалы үчүн кимдин? Апамдын эмнеси? Сумкасы болот десеңер. Апа деген болот да. Так, сумка деген эмне эле? Кабан болот Кабан. Болот деген мүчө кандай болот? Эми азыр бул жерде омони кабан имнида десе, жөн эле апам эмне болуп калса, сумка болот калды. Эми апамдын бул жердеги кимдин деген эмнеге суроого жооп берди. Апамдын десе кайсы мүчө? Омони, ый. Бул омони ый деп айтылат дагы, жазылат. Качан айтканыңызда омони. Омони эмне? Кабан имнида десе эмне дегенди түшүндүрөт. Апамдын эмнеси? Сумкасы болот. Дагы эмне деп айтсаңар болот? Студенттин китеби болот десе кантип деп? Китеп десе кандай болот? Имнида. Десек кандай болот экен? Бул жерде азыр эмне болуп калды? Студент эле болуп калды. Китеп болот болуп калды. Студенттин десе кайсы мүчө жардам? 대학생의 책입니다. десе кимдин? Так, дагы кантип айтсаңар болот? Кантип айтсак болот дагы? 이것은 나의 공책이 아닙니다. Бул жерде азамат биз мындан мурун өткөн анимнида деген мүчөнү да кошуп айтты. Игосын десе бул нерсе кимдин? Менин китебим болбой. Эми ошол эле эмеде сүйлөмдө ушунун карама каршы түрүн айтсак, имнида дегенден карама каршы. Значит, кимдин? Досумдун үйү эмес, же болбосо акемдин эмнеси? Машинасы эмес, же болбосо кимдин? Карындашымдын эмнеси? телефону эмес деп айтсаңар кантип айтат экенбиз? 비용이 자동차가 아닙니다. 비용이 형 десе ким болду? Аке, кимдер үчүн болду бул? 형 машина десе кандай болду? 자동차. Бул жерде бачим барбы жокпу? Жок. Бачим жок болгон үчүн кайсы мүчө уланат? 자동차가 아닙니다 десе эмнеке? Эмес, жол болбойт. Ошол эле учурда биз мурда сабактарда өткөндөй дайыма да болсо бул эмне болот эле? Эмне болсо да, эч болот, дайыма андан кийин эмне болот? Жооп болот да. Ал эми ушул нерсенин суроолуу түрү кандай болот эле? Эми белгиле суроолуу түргө айтып көрөбүз. Мисалы, сенин эмнең болобу, китебиң болобу деп айтып көрсөңөр кандай десеңер эмне деп айтат экенбиз? Сенин китебиң болобу. Азыр ый мүчөсү менен суроо жооп кылып көрөлү. Биринки бул жактан силерден бул жакка суроо беребиз. Так, ый мүчөсү уланыш керек дагы. Кааласаңар анимнида карама каршы түр менен берсеңер болот. Кааласаңар имнида менен берсеңер болот. Макул? Суроо жооп кылабыз. Сенин досуң болобу десе? Новый 친구 아닙니까? Жок, болобу деп айтсам. Новый 친구입니까? Новый 친구입니까? Так, акеңдин эмнеси үйү болобу деп айтсак кантип экенбиз? 형의 집이입니까? 지금 집입니까?
ошол эле учурда айтабыз досуңдун эмнеси тетрады болобу, дептери боло десе 친구의 공책입니까? 친구의 공책입니다. 학생입니까? 아니요, 저는 학생이 아닙니다. 아버지 컴퓨터입니까? 아버지 컴퓨터입니까? 김정들이? 아버지. Так, 친구 супер почерк. 아버지의 컴퓨터입니다. Так, 다음. 누구의 책입니까? 친구를 친구의 책입니다. 책입니다. 이 아가씨가 너의 여자친구입니까? Так, мен 좀 가보다 좁 되시겠다. 여자친구입니까? 여자친구? 네. 아니요. менин деп айтсам қайтеді? Окей, менин девушкам емес деп жүріп кетесің, да? 아니요, 여자친구. менин девушкам емес. 나의 여자친구. 여자친구. 아닙니다. 여자친구가 아닙니다. 나의 여자친구가 아닙니다. жақсы. Бүгінгі темамыз бұл ый мүшесі болды. Барлығымыз түсіндікпі? Ый мүшесі да бір жол айтасыз, қандай сөздер қолданады екен? Кимдин деген сұрауға жауап береді екен. Бүгінгі сабақты бүтірдік. Саламатта қалғыла.